Кутмандуу күн, урматтуу көрүүчүлөр. Бул Фин Саваттын финансылык сабаттуулук тууралуу программасы. Бүгүн биз акчаңызды алтын жана улуттук валютада кантип сактоо керектиги тууралуу сүйлөшөбүз. Көптөгөн адамдар үчүн каржылык коопсуздук жашоодогу эң маанилүү максаттардын бири. Бирок капиталды кантип туура сактоо жана көбөйтүү керек? Бул суроого жоопту бул чыгарылышта табууга аракет кылабыз. Капиталды сактоо жана көбөйтүү бул финансылык көз карансыздыкка умтулган ар бир адам берген негизги суроолордун бири. Акчаны үнөмдөөнүн көптөгөн жолдору бар. Бүгүн биз алардын экөөн карап чыгабыз. Бул алтын жана улуттук валютадагы аманат. Алтын менен сактап койгон жакшы. Акчанын ордун карап калат. Анан азыркы учурда алтын менен кармаганга жеке адамдар деле мындай макул эмес болуп калды. Кайра жүгүртүп ошону процентке берип мындай тудуруп ушундай жолдорун карап калышты да. Мен жеке оюм да бул. Алтын улуттук валюталар жөнүндө айта кетсем, алтынды биз мындай акчаны алтынга алмаштырып, сактап, аны сатып мындай алтынды көп неме кылбайбыз. Белек болсо алып, үйдө колдонуп, тагып ушундай неме кылабыз. Бирөөлөргө алып барып беребиз. Алтынды ушинтип колдонобуз. Ал эми акча каражатым болсо, мен жолдошум экөөбүз тең пенсия алабыз. Анан эми кыргыздын салтында деген тойлору толтура, аш тойлору толтура да үйгө койсоң акчаларың чубалып эле кете берет. Анан үнөмдөп деген депозитке салып коебуз. Канча керек болсо керек учурда акырын алып өзүбүзгө тиешелүү сумманы алабыз да калганы сакталып тура берет. Анан үстүнө дагы бир аз процент болсо да кошулуп калат. Анан жакшы эле да эми пенсионерлер үчүн жакшы эле неме болуп калат. Акчаны алтын менен сактаган жакшы. Себеби ал тура берет да. А акча болсо жок болуп кетет. Алтын инвестициялык инструмент катары колдонулат. Анткени анын наркы дүйнөдөгү экономикалык кырдаалдан көз каранды эмес жана ондогон жылдар бою өзүнүн сатып алуу жөндөмүн сактап турат. Алтын баалуу металл жана инвестициялык каражат катары баалуу болгон көптөгөн уникалдуу касиеттерге ээ. Коррозияга жана кычкылданууга туруктуулугу. Алтын аба, суу, кислоталар жана щелочтар менен реакцияга кирбейт. Бул аны дат басууга жана кычкылданууга туруктуу кылат. Бул алтын буюмдар жана монеталар ондогон жылдар, ал тургай кылымдар бою өзүнүн жаркыраган жана баалуулугун жоготпойт. Алтын жердеги эң тыгыз металлдардын бири. Бул алтындын кичинекей көлөмү да олуттуу мааниге ээ болушу мүмкүн дегенди туюмдурат. Алтын куймаларды сатуу жана кайра сатып алуу баасы күн сайын аныкталып саат 9:00 улуттук банктын расмий интернет сайтына жайгаштырылат. Бир өлчөнгөн алтын куйманын сатуу баасы Лондондун баалуу металлдар биржасынын кечки фиксингинде белгиленген алтындын мурунку жумуш күнүнө карата баасы жана алтын куймалардын даярдоо улуттук банк тарткан чыгымдарынын наркында камтыйт. Алтынга инвестициялоо бир катар артыкчылыктарга ээ. Инфляциядан коргоо. Алтын узак уакыт бою өзүнүн сатып алуу жөндөмдүүлүгүн сактап кала алган активдердин бири. Кошумчалай кетсек, жогорку инфляция мезгилинде алтындын баасы башка активдерге караганда бир кыйла тез көтөрүлүшү мүмкүн. Жогорку ликвиддүүлүк. Алтын дүйнөнүн каалаган жеринде, каалаган убакта оңой сатыла турган эң өтүмдүү активдердин бири. Бул зарыл болсо, инвестицияңызды тез арада накталай акчага айландырууга мүмкүндүк берет. Глобалдык актив. Алтын бул валютанын өзгөрүүсүнө же бир өлкөнүн экономикалык абалына көз карандысыз дүйнөлүк актив. Бул инвесторлорго өз инвестицияларын эл аралык деңгээлде бөлүштүрүүгө жана бир өлкөдөгү экономикалык олку-солкулуктарга байланыштуу тобокелдиктерди азайтууга мүмкүндүк берет. Коллекциялык баалуулук. Көптөр коллекция катары алтын монеталарды же алтын буюмдарды сатып алышат. Бул учурда алтындын наркы айрыкча сейрек же тарыхый мааниге ээ буюмдар үчүн убакыттын өтүшү менен бир топ жогорулашы мүмкүн. 2015 жылдын 7 майында улуттук банк алтын куймаларын кайра сатып алуу укугу менен сата баштаган. Бул узак мөөнөттүү келечекте абдан жакшы салым ыкмасы болуп саналат. Бирок алтын куймалары өзгөчө кам көрүүнү талап кыларын эстен чыгарбоо керек. Эгерде анын бетинде чийик жана манжа издери пайда болсо, ал дароо баалуулугун жоготот.
ошондо аны сыныктардын баасы менен, башкача айтканда баалуу металдын наркынан алдаганча арзан сатууга мүмкүн болуп калат. Ошондуктан улуттук банк куймаларды кутуларга же корголгон таңгактарга салат. Золотые мерные слитки являются. Бир өлчөнгөн алтын куйманын сатуу баасы Лондондун баалуу металдар биржасынын кечки фиксингинде белгиленген алтындын мурунку жумуш күнүнө карата баасы жана алтын куймалардын даярдоо улуттук банк тарткан чыгымдарын наркында камтыйт. Кирешелүү инвестициянын дагы бир түрү бул улуттук валютадагы инвестиция. Мындай инвестициялар бир катар артыкчылыктарга ээ. Көптөгөн банктар улуттук депозиттер боюнча жогорку пайыздык чендерди сунушташат. Ошондой эле алмашуу курсунун өзгөрүшүнө дуушар болгусу келбеген инвесторлор үчүн өз инвестицияларын улуттук валютада инвестициялоо өзгөчө жакшы болушу мүмкүн. Депозит финансылык активдерди банкка жайгаштыруудан пайда алуунун жолдорунун бири. Банк сиздин акчаңызды колдонгонуңуз үчүн пайыздарды төлөйт. Банктык депозиттер Кыргызстанда эркин капиталды инвестициялоонун эң оңой жана эң популярдуу жолу. Депозитти ачуудан мурда сиз келечектеги киришиңизди жана чыгышыңызды пландаштырышыңыз керек. Анткени көпчүлүк учурларда банктык депозиттен акчаны эрте алсаңыз, сиз эсептелген пайыздардын бир нече суммасын жоготушуңуз мүмкүн. Кирешенин суммасы депозиттин мөөнөтүнө жана суммасына жараша болот. Мөөнөтү жана суммасы канчалык көп болсо, депозит боюнча пайыздык чендер ошончолук жогору болот. Эгерде сиз улуттук валютада депозит ачсаңыз, банктар сизге ыңгайлуу пайыздык чендерди сунушташат. Жана депозиттердин узак мөөнөттөрү улуттук валютада да жеткиликтүү болот. Кыргызстандагы депозиттер Депозиттерди коргоо агенттиги тарабынан корголот. Кепилдик учур болгон учурда агенттик аманатчыга 1 миллион сомго чейин депозитке салынган суммасын төлөп берет. Дагы бир артыкчылык улуттук валютадагы мамлекеттик баалуу кагаздар. Кыргызстанда мамлекеттик баалуу кагаздар төмөнкүдөй түрлөрдө көрсөтүлөт. Мамлекеттик казына вексельдери 3, 6, 12 ай жүгүртүү мөөнөтү менен кыска мөөнөттүү дисконттук мамлекеттик баалуу кагаздар. Бир МКВнын номиналдык наркы 100 сомду түзөт. МКВлар өкмөт тарабынан кепилденген жана Кыргыз Республикасынын эң тобокелсиз баалуу кагаздары болуп саналат. Мамлекеттик казына облигациялары бул Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн узак мөөнөттүү мамлекеттик баалуу кагаздары. Жүгүртүү мөөнөтү 2, 3, 5, 7 жана 10 жыл болгон пайыздык кирешеси купон деп аталат. Дал ушул МКО купону МКВдан айырмаланат. Купондук чен аукциондун башка параметрлери менен бирге Финансы министрлиги тарабынан аныкталат. Казыналык милдеттенмелер Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан бекитилген Кыргыз Республикасынын Финансы министрлигинин казыналык милдеттенмелерин чыгаруунун, жайгаштыруунун, жүгүртүүнүн жана тындыруунун тартиби жөнүндө жобого ылайык Финансы министрлиги тарабынан чыгарылган мамлекеттик баалуу кагаздар. Казыналык милдеттенмелер катталган документтик баалуу кагаздар. Улуттук банктын ноталары улуттук банк тарабынан кагазсыз түрдө чыгарылган кыска мөөнөттүү баалуу кагаздар жана жүгүртүүдөгү акча массасын жөнгө салуу үчүн акча кредит саясатынын инструменти катары колдонулат. Бир банкноттун номиналдык баасы 10 000 сомду түзөт. Ноталарды жайгаштыруу жумалык аукциондордо жүргүзүлөт. Программабыздын бул жолку чыгарылышында алтынга жана улуттук валютага инвестиция кылуунун артыкчылыктары тууралуу айтып бердик. Кандай инвестиция болбосун, акыл менен мамиле кылгыла. Көрүшкөнчө.